Саламатсыздарбы, күндүзгү кабарлар менен тааныштырып, студияда мен Альбина Жолаева. Жогорку кеңеш бажы биримдигинин шарттарына ылайыкташуу боюнча 16 мыйзам долбоорун биринчи окууда кабыл алды. Парламент депутаттары Кыргызстандын бажы биримдигине кириши өлкө үчүн минусунан плюсу көбүрөөк экенин белгилешип, аталган мыйзамдар биринчи окууда көпчүлүк добуш менен кабыл алынды. Өкмөт буга чейин бажы биримдигине кошулуу боюнча 38 мыйзам долбоорун жана 12 укуктук нормативдик документтерди иштеп чыккан. 29 майда Евразия экономикалык шериктештигинин Астана саммитинде Кыргызстандын бажы биримдигине кириши боюнча жол картасын кабыл алган. Анда президент Алмазбек Атамбаев Кыргызстанды жыл аягына чейин бажы биримдигине кошуу ниетин билдирген. Талас облусунда төбүрчактын 27% кар алдында калды. Бул тууралуу өкмөттүн Талас облусундагы өкүлүнүн орун басары Байышбек Жуманазаров Азаттыкка билдирди. Анын айтымында облус аймагында бүгүнкүгө чейин төбүрчактын 73% жыйналган. Калган 27% төбүрчак кече жааган кар алдында калды. Жыйнала элек төбүрчак өрөөндүн жогорку аймактарында болгондуктан быша элек болчу. Эми кар жаап салды. Түнү менен үшүк жүрсө зыянга учурашы мүмкүн. Түшүмдүн кеч жыйналганына быйылкы аба райынын жаанчылдыгы себеп, деди Жуманазаров. Кыргызстан боюнча быйыл 59 000 гектар жерге төбүрчак эгилген болсо, анын 55 000 гектары Талас облусуна айдалган. Бул 2013 жылга караганда 10 000 гектарга көп. Өткөн жылы Талас облусунда 84 000 тоннадай төбүрчак жыйналып, Кыргызстан башка мамлекеттерге 60 000 тоннадан ашык төбүрчак экспорттогон. Төбүрчактын килограммы былтыр 100 сомдон жогору сатылса, быйыл 70 сомдун тегерегинде. Кыргызстандын түштүк аймактарында бизнести өнүктүрүүдө коңшулаш Кытай, Тажикстан жана Өзбекстан менен жакшы мамиледе болуп келген. Бирок акыркы кездерде абал оорлоп баратат. Айрыкча Тажикстан менен бул өңдүү маселелерди кандай чечебиз деген суроону ортого салган чек ара конфликттеринин шарттарында түштүк аймактын экономикалык потенциалы аттуу жалпы улуттук 6-чы бизнес форумда кеп болду. Аталган мамлекеттердеги ишкерлерди кайра кызматташууга тартуу, аларга шарт түзүп берүү, аймактардагы экономикалык абалды жакшыртуу жаатындагы кеңешмеден кабарчыбыз айтып берет. Түштүк аймагында инвестициялык көрсөткүч ички жана сырткы инвесторлордун негизинде болот. Бирок Кыргызстан башка мамлекеттерге салыштырганда инвестиция тартуу жаатында бир топ артта калууда. Ага себеп бизде эки жолу бийлик алмашып, анын артынан стабилдүүлүк болбой жатат. Ушул маселелер 6-чы бизнес форумда айтылып, аларды кантип жөнгөрсө болоору кеп болду. Бүгүнкү күндө мамлекет бул жөнөкөй элди ушул өзүнө ишендириш керек да. Ушунун аркасынан гана биз өнүгө алабыз. Бүгүнкү күндө инвесторлор же ишкерлер мамлекетке ишенбесе, стабилдүүлүк болушуна ишенбесе, биздин мамлекет өнүкпөгөн мамлекеттердин арасында кала берет. Аталган бизнес форумду Ошто өткөрүүнүн себеби бизнес жана бийлик өкүлдөрүн ушул жака жакшылап көңүл бурдуруу болууда. Анткени түштүк аймагында 10% өндүрүштүк потенциал бар. Ал эми кайра иштетүү жаатында таптакыр иш аткарылбайт деген ойлор айтылды. Вот перерабатывающая промышленность у нас тоже находится в очень плачевном состоянии. Кайра иштетүү өндүрүшү азыр ыйлаарлык абалга келип калды. Чындыгында бул тармак иштебей эле турат десе болот. Азыр кайра иштетүү тармагы бар, иштеп атат. Бирок негизинен түндүк аймакта ачылууда. Ошондуктан биз бул багытты өнүктүрүүгө өкмөт жакшылап көңүл буруусу керектигин каалайбыз. Айрыкча айыл чарба, кайра иштетүү тармактарын түштүк жакта жакшылап өнүктүрүш керек. Именно сельское хозяйство, развитие, вот именно перерабатывающая промышленность, производство, все это, чтобы развилось здесь. Бирок айыл чарба сектору төмөндөп баратат дегенге өкмөттүн Оштог өкүлчүлүгүндөгүлөрү кошулушпайт. Анткени бул жаатта былтыркыга салыштырмалуу Ош облусунда 181 миллион сомго жогорулоо болду. Ошондой эле 9 айдын жыйынтыгы менен облуста 10% өсүү жүз берди. Өкмөттүн Оштог өкүлүнүн орун басары Байыш Усупов облуста союз мезгилиндеги иштеп турган чоң ишканалар токтоп калгандыгын моюндап, ага карабай инвесторлорду тартуу менен аларга салык жагынан жеңилдиктер берилип жаткандыгын айтты. Быйылкы жылда айта турган болсок, мисалы, мына кече жакында биз бизнес форум өткөрдүк. Бир 10дон ашык чет өлкөлүктөр келди. Биздин да бизнесмендер жолугуштуруп, ошол жерде түзгөн келишимдердин көлөмү 220 миллиондон ашыгыраак болду. Айыл чарба менен кайра иштетүү тармагы онтоп турганда коңшулаш мамлекеттер менен да мамиле начар бойдон калууда. Инвесторлордун көпчүлүгү мамлекеттеги бейстабилдүүлүккө байланыштуу келбей жаткандыгы буга чейин айтылып келген. Аларга жагымдуу шарт түзүлөт деген менен энергетика тармагы ага баары бир тоскоолдук жаратат. Бөркал десе баш ала тургандын баары мына форумдагылар айтып атат. Кондиционерлерден өйдө 3 фазалык. Анан кийин баягы
чакан ишкерлер, чакан гостиницаларды, мейманкаларды бүгүн көп куруп атат. Даже нарындарда да бар. Алыскы шаарларда. Ошолордун баарынан да бүгүнкү күндө өчүрүп жаап турсак, анда биздин ишкерлерибиздин мындай инвестициялык климатты жакшыртабыз дегендин саясаты кайда болот деген суроо болуп атат да. Ошондуктан мага мисалы бүгүнкү энергетика системадагы саясат жакпайт деп айтып атам. Коңшу мамлекеттер менен чек аралардын жабык турушу экономикага терс таасирин берери бышык. Четтен инвестицияларды тартууда да кедергисин тийгизет. Бул форум ушул маселелерди талкууга алып, бирок суроо ачык бойдон калды. Асанбек Каракозеев, Азан Бузириков, Ынтымак. Араван жана өзгөн райондорундагы аскер комиссараттарында коррупциялык иштер аныкталды. Аталган мекеме кызматкерлери дарыгерлер менен сүйлөшүп алып, акча үчүн аскерге чакырылгандардын медициналык көрсөтмөсүн жаап, армияга бар башына шарт түзүшкөн. Бул тууралуу бүгүн УКМКдан билдиришти. Аскерге жараксыз деген балдарга психологиялык жактан оорулуу, эпилепсия менен жабыркайт деп маалымдама берилгени менен, алар эч кандай психоневрологиялык диспансердин каттоосунда жок болуп чыкты. Буга кошумча аскерден качкандар саламаттыгы жакшы деген кагаз менен айдоочулук күбөлүктөрүн алышкан. Бул фактылар боюнча УКМКнын Ош облусу боюнча бөлүмү 7 кылмыш ишин козгоду. Жогорку кеңештин депутаттары Исмаил Исаков, Өмүрбек Абдрахманов жана Равшан Жээнбеков карышкыр менен чөөлөрдү кошпогондо жаныбарлардын бардык түрүнө аңчылык кылууга 2030 жылга чейин тыюу салуу демилгеси менен чыгышты. Мыйзам долбооруна ылайык Кыргызстандын аймактарында аңчылыкка тыюу салынат. Мылтык алып жүргөнгө акыбыз жок болуп калат. Эгерде жаныбарларды атса, ийри көлөмдөгү айыппул салынат. Эркинен ажыратууга чейин жаза каралган, дейт демилгечилер. Маалыматка караганда Кыргызстан боюнча 74 аңчылык чарба бар болсо, каттоого алынган жергиликтүү мергенчилердин саны 20 миңге чукул. 2011 жылы аңчылык тармагынан мамлекетке 28 миллион сом киреше түшкөн. Ош шаарынын четиндеги Жаңы Кыштак айылындагы лөлү тектүү окуучулар үчүн атайын окуу курстары башталат. Алар жалпы республикалык тестирлөөгө даярдыктан өтүшөт. Бул тууралуу бүгүн Юзов Ош коомдук бирикмесинен билдиришти. Лөлү тектүүлөр турмуштун оор шартынан улам каалаган кесиби боюнча билим алууга чамасы жетпей келет. Акыркы 2 жылда мындагы айылдан 6 адам гана жогорку окуу жайга өткөн деп айтылат маалыматта. Эми 2 айга созулган долбоордо лөлү окуучулары кыргыз тили, математика жана тарых сабактары боюнча атайын курстар уюштурулат. Акыркы 2 күндүн ичинде абанын температурасы кескин төмөндөп кеткенине байланыштуу өлкөнүн толук аймактарында кар көчкү жүрүү күтүлүүдө. Өзгөчө Кырдаалдар министрлигинен билдиргендей, республиканын аймактарында түнкүсүн 5 градуска чейин суук болуп, үшүк жүрөт. Мындай аба ырайы 10 октябрга чейин созулат. Үшүк жыйналбаган жер жемиштерге, жабылбай калган картошко, кант кызылчасы үчүн өтө коркунучтуу. Андан сырткары жайыттарда малга да кесепетин тийгизет. Ошондой эле унаа жолдорундагы кыймылдын, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин татаалдаштырат, дешет синоптиктер. Бул айда жаан-чачын нормадан көбүрөөк болору күтүлүүдө. Ушту менен күндүзгү кабарларды жыйынтыктайбыз. Ал эми сиздерди кесиптешим Борбор Азия жаңылыктары менен тааныштырат. Саламатсыздарбы? Азаттыктын Борбор Азия боюнча соңку жаңылыктар менен студияда мен Рахат Кеңешова. Францияда казак жана француз өкмөттөрүнүн 2 миллиард евролук келишиминен мыйзамсыз үлүш алынган деген шек боюнча тергөө жүрүп жатат. Франциянын Le Monde басылмасы бүгүн жазып чыкканына караганда, сөз бул жерде мурдагы президент Николя Саркозинин тушунда түзүлгөн келишим тууралуу болууда. Тергөөчүлөр казак президенти Нурсултан Назарбаевдин 2010 жылдын октябрь айында Париждеги сапар учурунда кабыл алынган, анын ичинде 45 тик учак сатып алуу боюнча келишимдерди изилдеп жатат. Le Monde гезити жазгандай, мурдагы президент Саркози 2009 жылдын октябрь айында Казакстанга сапар менен баргандан кийин казак олигархтары Бельгияда кылмыш жоопкерчилигинен кутулуп кетишине кол кабыш кылган. Пакистандын түндүк батышында бомба чабуулунан бүгүн 2 киши набыт кетти. Жардыруудан жарадар болгон дагы бир адам балдардын шал оорусуна каршы эмдөө жүргүзгөндөрдүн бири. Окуя Пакистандын Ооганстан менен чектеш талиптер көп Али Нагар айылында болду. Буга чейин да Пакистанда шал оорусуна каршы эмдөө жүргүзүп жүргөн 2 киши кол салуудан каза тапкан. Пакистанда бул илдет менен күрөш талиптердин каршылыгынан улам солгун жүрүп жаткан. Андыктан жабыркагандар көп экенин адистер айтып келет.
Human Rights Watch эл аралык укук коргоо уюму Ооганстандын жаңы президенти Ашраф Ганини зордуктоо үчүн өлүм жазасына кесилген 5 киши боюнча өкүмдү ишке ашырбай кое турууга үндөдү. Өлүм жазасына каршы уюм Human Rights Watch соттук териштирүү учурунда мыйзам бузулганын, ошондуктан кылмыш иш кайра тергелиши керектигин айтууда. Быйыл августта Кабул шаарында тойдон келаткан 4 аял жолдон уурдалып зордуктоого кабылган. Бул окуя коомчулук арасында чоң резонанс жаратып, сот имаратынын алдында чогулган митингчилер айыптууларды элдин алдына алып чыгып дарга асууну талап кылышкан болчу. Тажикстандын борбору Душанбе шаарында бүгүн өрт кырсыгынан 1 адам каза тапты. Милициянын айтымында өрт соода борборунун ичинде жайгашкан сулуулук салонунан чыккан. 10 чарчы метр аянт күйүп кетти. 45 жаштагы жергиликтүү тургун Олег Токовдун сөөгү кырсык болгон жерден табылган. Окуя боюнча иликтөө жүрүп жатат. Айрым маалымат каражаттары окуя болгон жерде жарылуу болгонун жазышты. Азаттыктын Борбор Азия боюнча ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк сиздер биздин сайттан Азаттык чекит KG'ден тааныша аласыздар.